Салам, достор, кандайсыздар? Мен жаңы Нурай деген бир майнингке кирип жатам. Мен дагы бул майнингке жаңы эле катталдым. Бул жакта биз кандай кылып иштейбиз? Бул жакта, мисалы үчүн, толуктоо деген жерди басып, бул жерде акча салып алсак болот экен. Бул кошелек аркылуу акча салганда 1700 рубльден өйдө, ал эми Н Банкта бар экен. Н Банк аркылуу салсак, 2000 сомдон өйдө салат экенбиз. Анан Фрикасса аркылуу салсак, 1500дөн өйдө толтуруп алсак болот экен. Анан бул жерде акча салганда кандай кылып салат экенбиз? Мынакей, балансты 2000 сом дедикпи, балансты толук басып, биз бул жана ботту басат экенбиз. Анан ушул бот аркылуу акча салып алсак болот экен, достор. Мынакей, бул жерге баардыгын жазып коюптур. Акча салууга даяр болгондо гана ботко өтүп, алгач аккаунтуңуздун логинин же айдисин берет экенсиздер. Андан кийин менеджер сизге төлөм реквизитин берет экен. Андан кийин аны аткарууга 10 мүнөттөй убакыт берет экен. Анан ал картаны бергенден кийин реквизитти, анан акча которот экенсиздер. Анан чекти ошол жерге жазышып аткан ботко жиберет экенсиздер. Тастыктоо аяктагандан кийин ошол акчаңыздар бул жака түшөт экен. Анан кийин бул жерде эми кандай кылып иштейбиз? Азыр бул жерден башкы бетке өтүп көрөлү. Башкы бетке өткөндө мен азыр басып көрдүм, «Старт майнинг» деген жерди басат экенбиз. Ар кандай акча түшүп турат экен. Мисалы үчүн, бул жерде экинчи жолу басканда 9, 54, 5, 7, ар кандай түшөт экен. Ошол, достор, мен деле бул жактан акча чыгарып акча чыгарганда, мисалы үчүн, 5% комиссия алат экен. Ошол акча чыгарганда биз Н Банкка, Оптима банкка, Бакай банкка, Виза, анан могу валетке чыгарып алсак болот экен. Эми айта кетчү нерсе, достор, бул компания дагы мага реклама аркылуу түшүп атат, ошон үчүн тартып чыгарып атам. Мынакей, бул компания кандай иштейт, депозитти кандай аласыздар, баардыгын кыргызча бул жака жазып коюптур, көрсөңүздөр болот. Төлөмдөр деген жерге кирип дагы, мынакей, ар кандай айдидеги адамдар акчасын чыгарып атканын көрсөтүп бериптир. Бакай банкка, Оптима банкка акча чыгарып аткандарын көрсөтүптүр. Кепилдиги деген жерге кирип, бул эмне деген компания, ошолорду көрүп алсаңыздар болот. Мынакей, баардыгы кыргызча жазылган. Бул сертификат окшойт. Ошол. Анан бунун өзүнүн Телеграм каналы да бар экен, достор. Телеграм каналында, мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, 730 адам бар экен. Бул жака да катталып, маалымат алып турсаңыздар болот. Ошол, мынакей, Телеграм каналга өтүү деген жерден катталсаңыздар болот. Бул сайттын ссылкасын мен комментарийге калтырам. Аты Нурай экен, жарык жол дейт. Ошо майнинг кылып, ушул жерди басып иштейт экенбиз да. Ар бир басканыбызда жанагы турат экен, түшүп турат экен. А сиздердин логиниңиз кайсы десеңиздер, логиниңиздер бул болуп эсептелинет. Азыр онлайн 4900 ушунча адам бар экен. Ошондо биз азыркы биз майнингден бизге 4,56, азыр бул жерде 11,62, ушул жерди баскан сайын түшөт экен. Ошол, өзүңүздөр түшүндүңүздөр да, мага реклама аркылуу түштү. Мен дагы бүгүн эле катталдым. Ошо, кимге кызык болсо, катталып көрүңүздөр. Албетте, ар кимдин өз чечими, достор, мен эч кимди мажбурлабайм. Болгону мага реклама аркылуу түшкөндө чыгарып атам, өзүм акча чыгарып көргөн жокмун. Ошо, өзүңүздөр чечим чыгарасыздар. Акчаны алууда ошол баардык биздеги банктар бар экен, 5% комиссия алат экен. А толуктоодо болсо биз Н Банк аркылуу, Пиастри рубль аркылуу, анан бул жакта Фрикасса аркылуу толтура алат экенбиз. Ошол, мынакей, ушул кошелекторго акчаны чыгарып алсак болот экен. Башкы бетке өтүп. Бунда эч кандай кыйынчылыгы жок экен. Ушул жерде стартты басып эле, анан иштеп отура берет экенбиз. Ошондой, достор. Ошо ссылкасы комментарийде.